Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, кутман таңыңыздар менен. Сиздер менен Жаркына Эсенбаевна, кванттык психолог. Бүгүн сиздерге ыраазычылык боюнча айтып бергим келди. Биз таңыбызды керек болсо ыраазычылык аркылуу баштаганыбыз жакшы. Себеби бизде бар нерсеге шүгүр кылып, ыраазычылык тынбай айтып турчу болсок, Кудай Таалам бизге андан дагы көп, ошол сыяктуу андан дагы жакшысын, сонундарын көп берекени, ырыскыны бизге көбөйтүп бере берет ошол ыраазычылыгыбыз аркылуу. Буга бир мисал айта кетчү болсок, сиз дейлик бир үй кааладыңыз. Жаңы үй болушун каалап атасыз, бирок сиз эски үйдө жашап атасыз, эски үйүңүздөн тажадыңыз да. Мен ушул үйдү көргүм келбейт, качан ушул эски үйдөн кутуламын деп налый бересиз. Сиздин фокусуңуздун бардыгы, оюңуздун бардыгы эски үйгө кетип калып атат. Сизге жаңы үйгө оюңузду бура албай жатасыз да. Мына ошон үчүн сиз жаңы үйгө оюңузду буруп, ошол эски үйүңүзгө ыраазычылык айтыңыз. Себеби ошол үйдүн дагы энергиясы бар. Сиздин колуңуздагы телефондун деле, суунун деле энергиясы бар. Бардык заттар жана биз дагы энергиянын курамынанбыз. Демек, ар бир энергия сизди сезет, билет. Бул жансыз деп ойлогондун такыр туура эмес өзү. Сиз ошол үйүңүзгө ыраазычылык айтыңыз. Мен сен менен ушунча жыл чогуу жашадым. Сен бар үчүн мен жашадым. Сен жок болсоң мен көчөдө калмакмын деп алга кандай ички дүйнөңүз менен ыраазы болуңуз. Анан сиз Кудайга кайрылыңыз. Кудайдан эмнени сурайсыз? Үйүңүздүн кандай болушун сурайсыз? Сиз Алла Таалага кайрылып, андан сураган мезгилде ал сизге сөзсүз түрдө берет. Керек болсо адамдарга дагы тынбай ыраазычылык, рахмат айтып, ыраазычылык айтканды үйрөнүңүздөр. Бир нерсе сизге берип аткан болсо, же сиз үчүн жардам кылып, же көтөрүшө коюп, башка кылып аткан учурда дагы сизге бир ысык чай дамдап берсе дагы рахмат, Алла ыраазы болсун деген сөздү сөз түрдө айтыңыз. Себеби көпчүлүк адамдарга ыраазычылык жетпейт. Мына ошол ыраазычылык жетпегенден башкаларга болгон претензиялары дагы көбөйүп кете берет да. Сиз ар биринин сизге кылган нерсеси үчүн ыраазычылык сөзсүз айтыңыз. Мисалга алчу болсок да, сизге дейт, бактылуу болушту кааласаң, эч кимден эч качан эч нерсе күтпө. Бир алым дүйнөдөн өткөндө кызына мына ушул сөздү айтып кеткен, жазып кеткен да. Керек болсо дейт, сенин дейт ата энең, тууп өстүргөн энең сага бир нерсе жасап берүүгө милдеттүү эмес. Сен тууп өстүргөн балдарың сен үчүн бир нерсе жасоого милдеттүү эмес. Жолдошуң дейт сен үчүн бир нерсе жасоо милдеттүү эмес. Сен качан гана жоопкерчиликти өзүңө алган мезгилде сен ошондо гана бактылуу болосуң дейт. Бул дегени эми биз чөйрөбүздөгү адамдарды бул милдеттүү дечү болсок, алар бизге кылып берген нерсесине биз ыраазы болбойбуз да. Жолдошуңуздун сизди багып атканына, жолдошуңуз сизге алып берип кылып берип атканына, үй жумуштарыны кылса деле, бул анын милдети да деген сиздеги түшүнүк менен сиз жолдошуңузга ыраазы боло албайсыз да. Бир эле мисал айтчу болсок, сизде дейлик лампочкаңыз атып кетти, патрон атып кетти. Эгер ошону жолдошуңуз жасачу болсо, сиз ал адамга ыраазычылык айтпайсыз. Бул милдети деген ойдо каласыз да. Кошунаңыз чыгып туруп, сиз ошол эле патронду оңдоп берчү болсо, кандай рахмат, ыраазымын деп, ыраазычылык айтасыз, кел чай ичип кет. Кошунаңыз андан дагы сүйүнүп калат дагы. Эгер менден кызмат керек болсо, мени чакыр, мен сага кызматымды аябаймын дейт. Кошунаңыз сизге ар дайым жардам берүүгө даяр. Жолдошуңуз менен келишпестиктер эмне үчүн болуп атат? Сиз ага болгон ыраазычылыгыңыз жок болуп атат да. Сиз деле кичинекей кылган ишине рахмат айтып, ыраазычылык айтчу болсоңуз, ошол сиздин ыраазычылыгыңыз жолдошуңуздун жүрөгүнүн түпкүрүнө жетет дагы. Сизден ыраазычылыгыңызды угуу үчүн, сиздин маанайыңыздын жакшы болуу үчүн дагы да сиз үчүн көп нерселерди жасап ишке ашырып берет. Ошон үчүн ар бир адамга, жакындарыңызгабы, башкаларгабы ар дайым ыраазычылык билдиргенди үйрөнүңүздөр. Буюмдарга дагы керек болсо ыраазычылык билдиргенди үйрөнүңүздөр. Эң алгачкысы сиздер өзүңүзгө өзүңүз ыраазычылык билдиргенди сөзсүз түрдө үйрөнүңүздөр.